Chevrolet Spark. Жылы 2017. Пробег 40 000 экен, мынакей. Объёмы 1, сураган баасы 7 000 доллар. Байланыш телефон номери. Салам алейкум, анай сөйгө жаксыбы? Машина старта кетейин, шеф. Машинасына салону тыкан таза экен. Монитор экен. Пробег канча? 40 000 бе? Жазай турган жерлер бар машинасынын. Эчтеке жазабайбыз, э? Бензин кыла айдамай. Канчага бересиз, шеф? Болуш баасы канча болот? 6800 доллар, э? Салон болсо андай кара түстө кожаный салон экен. Таза салондон экен. Машинаны айланып тартам мына. Кузов абалы жакшы экен. Таза спарттан экен. Жерде Дайхатсу. Дайхатсу. Жылы 2008, бир объем, басы, телефон номери. Оригинал 168 000 километр жүрүптүр. Ассаламу алейкум, кандайсыңбы? Жаксызбы? Тынчсызбы? Машина сурап келип атабы? Канчага берейин деп атасыз? 4 000 долларга бересизби? Жакшы. Машина 168 000 жүрүптүр. Жазай турган жерлери барбы? Жазай турган жери ток айдаш керек. Ток айдаш керек. Бензин уйул айдап жүрөрмү, э? Туугандар көрүп тургансыздарбы? Салону таза экен. Жакшы чыгарылган машина экен мынакей. Болуш баасы 4 000 доллар экен. Машинаны айланып тартам. Кузовунун абалында байкаңыздар. 70-55. Порт. Каса. Мына бул жерде Фордту да тарта кетели. Мотор коробка идеал экен туугандарына. Жылы 2001, эки объем, автомат, баасы 3800 экен. Телефон номери. Абалы жакшы. Шаар ичи расход 10 литр экен туугандарына. Эмне турбина азарбы? Моно турба деген турбинасы дагы бар экен туугандарына. Машиненин сырткы кузов абалы жакшы экен. Шеф, пробег канча? Оригинал. Жок, оригинал канча жүрүп койду? 240. Жүргөн пробег 240 000 экен. Вложение боюнча эч нерсе жазабайт экенсиздер, бензин күйүлө айдап жүрөт экенсиздер. Салону болсо мындай серый түстө. Отургучтары тряпочный экен, отургучтарына чехол кийгизилиптир. Коробкасы автомат. Салону жакшы. Форестер издегендер болсо көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыксаңыздар болот. Сүйлөшүп, жолугуп, машинени жакшылап көрсөңүздөр да болот. Канчага бересиз? Машинеңиз болуш баасы бере турган жериңиз. 3500 доллар экен туугандар Форестердин баасы. Биз болсо улантабыз. Мээниңиз баке эзин табыңыз. Бул жерде Nissan Almera Tina. Ошондойбу? Ана. Жылы 2001, коробкасы механика, 2.2 объем, баасы 3000 доллар экен, дизель. Көрсөтүлгөн телефон номер. Байланышка чыгып, толук маалымат алсаңыздар болот. Мен болсо машинени айланып тартам. Здравствуйте. Здравствуйте. Машину сниму, хорошо? Да, конечно. Мына туугандар, салон болсо мындай серый түстө таза салон экен. Пробег 360 000 жүрүп койуптур, э? По вложениям надо что-то делать? Да, рейка чуть-чуть течь есть. А так все остальное отлично. Туугандар, уктуңуздарбы? Рейкасында кичине май агат экен, ошону алмаштырыш керек же жазатыш керек. За сколько дадите, шеф, машину? 2800 доллар экен. Мына машинанын сырткы кузов абалын тартам. Байкаңыздар. Машина жакшы экен. X5 пе?
Азы X5 та тартам тургандарына. Бул жерде аккорд. Жылы 2004 автомат, эки объём экен. Телефон номери жок экен. Салонузу кара түстө мындай велюру экен, монитор бар экен. Саламатсызбы жеке, кандайсыз? Жаксызбы? Машина эстрап келтабы? Ассаламу алейкум, сизби байке? Саламатсызбы? Машина эстрап келтабы, шеф? Канчага берейин деп турасыз? 48-ге. 48? Аа, жакшы анда. Телефон номериңиз жазылбаптыр тиги маалымат кагазында. Сиз сүйлөп айтып койсоңуз болду. Мен номерумду машинадан. Жок, сиз өзүңүздөн, сизге байланышка чыга турган номери. А, 0700 700 42 18 97 18 97 97. Мына айтылган телефон номерге байланышка чыгып тургандар, толук маалымат алсаңыздар болот. Мен болсо машинанын сырткы абалын тартам, байкаңыздар. Шеф, машинаңыз канча жүрүп салган? Километри бе? Ооба. 260. 260 миң жазай турган жерлери барбы? Бүт нормальный мындай бензин коюп эле айдап жүрө берет, э? Бул канча сурап атасыз? Баасы жазылбаптыр да. 5 5000 dolar, he? Surağan bası 5000 dolar iken tuğandar. Bu yerde olsa X5. Ey oy, jakşı. Havalı, jakşı de. Malumat kalsın lan ki. Jılı 2002, abiyomu 4-4. Bası 5400 iken lan. Körsötülgön telefon nömeri. Baylanışka çıkıp. Koropka ideal. Motor koropkası ideal iken. Kada oyçu? Jakşı, büt. Büt jakşı, mınday. Jazay turgan jeri jok. Eştik, ayda şerik ölke. Бензин куюп эле айдаш керек, э? Бензин куюп эле айдаш керек. Мына тургандар. Бензин куюп эле айдаш керек экен бул машинени. Сураган баасы 5400 экен мына. Салонузу мындай кожаный салон, серый түстө экен. Жакшы экен. Пробег канча шеф машинеңиз? Мында 250 ушундай экен. Мында пробеги 250нын тегереги экен да. А, бирде эсеп барбы? Канчага бересиз? Болуш баасы канча болот? 5 болот, болуш. Болуш баасы 5000 доллар экен туугандарына. Багажы дагы кенен экен. Машиненин сырткы кузуу абалы жакшы экен. Таза каралган, таза BMW'дан экен. Көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгып, толук маалымат алсаңыздар болот. 4 дөңгөлөк тең жаңы экен. А, 4 дөңгөлөк тең жаңы экен. Бул жерде болсо Камри 35. Жылы 2004, 3 объём, баасы 6800 экен. Телефон номери. Ушул толойгон номерге чалып, байланышка чыгып, толук маалымат алсаңыздар болот. Мен болсо машиненин кузовун, абалын тартып коём. Байкаңыздар. Машине жакшы экен. Таза экен. Салон озо мындай кара түстө кожаный салон экен, монитор бар экен, коробкасы автомат экен. Бул жерде болсо Hyundai Getz фаралары жылтырайт, жакшы каралган машинаны окшойт мынакей. Жылы 2004, 1.6 объём, баасы 4000 доллар. Телефон номери расход 6 деп жазып коюптур мына. Машине сыртка абалын тартам, ичинде тартайын мынакей туугандар. Коробкасы механический экен. Ички салон таза экен. Жакшы каралган машина экен. Эси уктап атыптыр, ойготпой эле койло. Машине сырткы кузуу жакшы экен. Бул жерде Honda Avancer. Жылы 2002, 2-3 объём, баасы 3900 экен. Астында турган телефон номерге байланышка чыгып, толук маалымат алып, жолугуп, машинени көрсөңүздөр болот. Салам алейкум, кандайсыз? Жаксызбы? Машинеңизди тарта кетейин, э? Машинеңиз боюнча маалымат. Пробег канча шеф? Машинеңиз. Пробег 280. Жазай турган жерлери барбы? Ходовой коробка, мотор жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Канча болуш баасы? Канчага болот? 3600 доллар экен туугандар мына. Ходовой коробка мотору жакшы дейт.
Бензин куюу айдай турган машина экен да? Бизде Honda Fit жылы 2002, 1.3 объем экен, баасы 4500. Телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгасыздар. Салон озо мындай серый түстө отуруштар билүр экен. Коробкасы вариатор экен. Бул жерде Honda Sonata. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Жакшы, Кудай шүгүр. Жакшы. Машинаны сурап келип атабыз, шеф. Келип атат. Канчага бересиз? Канчага деп турасыз? 11500 деп атабыз. 11500, э? Мына туугандар, пробег болсо 127000 экен. Ооба, кандай болуп атат. Иә. Мына маалымат кагазы. Жогорку тапты экен. 14 2 объем бензин экен. Телефон номери. Коробкасы автомат экен. Салон озо мындай тыкан, жакшы каралган машина экен. Бул машина Кыргызстанда көп жүрдүбү же жаңы келди? 1 жыл болду. 1 жыл болду, а? А, жакшы. 127000 жүрүптүр. Жасай турган жерлери бар машина экен. Жок. Жок. Бензин куюп айдап жүрмөй, э? Отурат кетет. Отурат кетет. Канчага бересиз мо? Сураган багыңыздан чөз да эми канчага чейин расчет алып келет да, чалат да сизгечи. Бир аз беребиз. Бир аз дегенде канча? $500 беребиз, 11000 беребиз. 11000 деп жазып коебуз. 11000 долларга берет экен акей. Жылы дагы 2014. Потолок болсо мындай панорамный окшойт, э? Потолок. Панорама экен. Потолок. Машинанын сырткы кузуу обалын байкаңыздар, мына айланып тартам. Мына могул артында болсо SVVL деп жазып коюптур. Ошол жазуу, ошол тамгалар эмнени түшүндүрөт? Ким билет? Билгендер болсо комментарийга жазып калтырыңыздар. Ассаламу алейкум. Бул жерде Honda CR-V биринчи поколениясынан. Жылы 98, объему 2, телефон номери 528 11 11 экен. Сураган баасы $5000. Машинанын сырткы кузуу абал жакшы экен. Салону мындай кара түстө экен, коробкасы механический экен. Бул жерде Honda Stream. Мына маалымат кагазына келет туугандар. Жылы 2001, 1.7 объем, баасы 3600 экен, телефон номери. Коробкасы автомат экен. Салону мынакей көрүп турасыздар. Сиздики бул экен машина. Пробег канча шеф машинаңыз? Пробеги билбейм, мотор привозной. Мотор привозной базылтыр, коробка ходовойлорчу. Кандай? Коробкасы жакшы, ходовой нормальный. Бензин куюп айдамайбы? Вложение жок. Вложение болот. Памелочу вложение бар экен. Канчага бересиз машинаңыз? Болор жери? Болор жери $3300 экен мынакей. Машинени айланып тартам, абалын байкаңыздар. Вложение памелочу дейт мына. Бул жерде Nissan Primera. Пробег 120000 экен мынакей. Жылы 2004, 1.8 объем, сураган баасы $4500 экен. Байланыш телефон номери. Автомат не вариатор деп жазып коюптур мына. Салон озо мындай темно серый түстө
Oturuşları tap taza velür eken. Salonu jakşı tıkan karalgan maşine derken. Maşinenin baykanızlar sırtkı kuzu ovalı. Sırtkı kuzu ovalı jakşı ile. Jarayt. Maşine istik yok baka. Salamu alaikum. Pırabeyi kança şef maşine istin? Pırabeyi 120. Pırabeyi 120. Jazay turgan yerleri var mı yok mu? Motor, karavoy, kadavoy, karabka. Jakşı. Benzin kuyul aydap jürüyoruz. Kança kaberes? Bolş yeri kança? Bolş yeri 4-2. Mına tuğandar. Bolş yeri 4-2 iken. Baylanışka çığınızdağı sodalaşıp görmüştür mü? İdeal ne maşine deydi?